Fotoğraf haberlişni kabinet Google arkalı kantip zakaz getirgendi görgöz bermekçimin. Antip argim özünün lişni kabinetine gir olad. Nakim nacirden karzinka turgan jere turatqa. Oşonu basabız. Oşonu basqanda mınday быстрый заказ товара по артикулу деп чыгат. Ошон үчүн мына жерде мисалы үчүн ар ким өзүнө керектүү продукциялардын артикулдарын жазып алат, мисалы үчүн кагазга каталогтан карап туруп. Мына мисалы үчүн мага порошок керек. Азыр как раз 2-3 порошокко скидка болот, 2-3 алсак 300 канча сомдон чыгат эле? Скидка азыр бул дальше продолжение кылганда скидкасы болот. Анан кийин бул жерден дагы идиш жууган кошуп коёюн. Идиш жууган. И духовка жууган средство кошомун. Мынакей. Добавить кыласыздар. Ар бир продукция чыккандан кийин мынакей духовка жууган, идиш жууган и 2 порошок заказ кетирдим. Анан мынал жерден продолжить оформление заказа деген жерди басабыз. Мынакей, бул жактан дагы кайсы продукцияларга скидка болуп атат, ошолорду да көргөзүп берет. Мынакей. Аромат любой аромация скидкой дейт, ар бирине кирип скидка менен товарларды алсаңыздар болот. Витамин D3-ге дейт, тушка скидка, двойной тональный кремге, маскага скидка болуп атыр. Ошону до конца чыгарасыздар. До конца чыккандан кийин мына кайсы продукциялар заказ бердим. Мына мынакей 2 порошок, духовка жууган, анан идиш жууган. Общий сумма 1223 сом. После скидки 907 сом. Бул менин айлыгым чыккан. Мынакей. Дальше продолжить заказы, оформление заказа аны басабыз. Мынакей, еще дагы чыгат. Утверждение заказа деп дагы чыгат. Жанагы товарларыбызды көрүп коебуз. И анан кийин бул жерден утвердить заказ дегенде басабыз. Утвердить заказды бастык. Мынакей, заказ ваш утвержден дейт. Анан кийин болду. Кайсыл жерден, мисалы үчүн кайсы продукциялар заказ бердик, мынакей чыгат. Көрсөңүздөр болот. Мына ушинтип заказ берсеңиздер болот.